Ой, жанымды чыгарбай, пичи чыдап тургун эде. Ой, кыш келсе алып берем. Кыш келсинби? Кыш келсе алып берем. Кыш келсе ошо өгүздүн пулуга, кочкорлордун пулуга баары нерсе алып беремин. Кийимдин баарын алып беремин. Кышкысыны, күзгүсүнү, жайкысыны, күнкүсүнү, түнкүсүнү алып берем. Баары жогун алып беремин. Алтындан 6 кило, жезден 7 кило алып берем. Ошо жетеби сага? Жанды чыгарбай, пиче чыдап тургун эде. Той 5000 кийим алып бересиз жана алып бербей эле кой, алып бербей эле көрүңүз, сиз жүдө алып бересиз. Мен башкадан сүйлөмөң, гаңгыратып койдуң. Эмне дедим? Сиз өзүңүзчө мен мага пальтого бербеймин, ана мана деп атасыз. Эмнеге бербейсиз мага? Мен аперемин дедим. Кыш келе берсинби? Али сентябрдын аягы келе берсин. Эме, кышка? Октябрдын башы келе берсин. Немелердин жанында пальтолорду бербейм, быйыл бербейм. Мага бербей, кимге бересиз? Анан кийин жүдө бересиз, ар жылы бересиз. Мен сиз менен канча жыл жашаган болсом, ар жылы пальто, ар жылы башыма, ар жылы путума нормальный, битта нормальный шыма беребиз. Келгенимден бери шым мен кием тынбай, жемпир кием мен тынбай. Ар жайда босоножка, кышта, жазда, күздө эме, путума туфли, анан кийин пол ботинка күздө, анан кийин ботинка кышта. Бар жокту чекеден алып бересиз, айтып коеюн. Мени жанымды чыгарбаң көп, чындап, мени нормально. Мен пул заводум бар эде, ошол пул заводду пул чыгардым эле, пулдарым куруп айтат. Урубам, ойнобой. Курусун пулум. Издеваться этпең мени. Эй, издеваться этпең мени. Сен, эй, мен каяктан табам монча акчаны? Мен билбейм, мен билбейм. Уурулук кылың бирөөнү. Мен уурулук кылган эмесмин. Менчи тик турамын, мен башка нерсе кылсам, уурулук кылбайм мен. Неме сатасыз барып? Пияз сатасызбы, помидор сатасызбы, араба кыласызбы, малыңызды сатып бересизби, такаңызды сатып бересизби, мага вообще кызыктырбайт, мага вообще кызыктырбайт. Мен чыдасам, мени ээрчи. Мен башта айткам, мен сизге только кийинемин, мен эркемин дегем да, баягы айткан эмесминби. Мен сизге алтындын ак тамгасына эме бере элексиз, мага ак тамгасына эме бере элексиз. Эртең 100 миңиңиз болгондо Аперем дедим. 100 миңди аберем деп алып, энди бекитип атат пулду. Энди Аперем 100 миң дедим. жетип калды да уже пул, караса 100 миң Жок, жетти ол уже. пул, ол өгүздүн пулу, кочкорлордун пулу ол. Эме, мага сен менин пулум болсун, мага сен Жээнбектин пулу болсун, абересиз мага, абересиз. Каяктан абересиз? Жерден чукуп абересизби, шахталык кылып абересизби, көрүп көөлөп абересизби? Мени жалтыратып кийинтирип жүрүшүңүз керек. Мен эч качан кам болбойм. Мен Кызыл-Кияда мана неме кылып жүргөн душмандардын жанында мен башымды көтөрүп, манан Ырыскөлсүңбү, Ырыскөл деп жүргүм келет. Мен манандай болуп жүргүм келет. Мен эч качан пас болбойм, айтып коеюн, уктуңузбу? Эч качан. Кудай кааласа, кудайым пас көрбөсүн, кудайым өзү колдосун. Кудай кааласа, мен пас болбоймун, пас болбойм мен, уктуңузбу? Пас болбойм Сени мен. ким пас болду деп атат? Мен пас болбойм. Мен мага тынбай кийим бересиз. Мен кийим жиндисимин, мен кийимдин оорусумун, мен оорукчанмын. Мен кийим менен, мага тынбай кийим, тынбай ар бир айда, ар 2 аптада кийим бербесе, мен касал болуп калам, кадимкидей ооруп каламын. Бардык эжеңдердин пейилден сага полный, олордун пейилдери бир жакшы, сенин пейилиң Сиз олорду жашап көрүпсүзбү? Слишком аччы экен пейилиң, эй. Сиз Гүлайымдын эриги алдырган кийимдерин көрсөңүз, О, ичиңиз Россияда кан өтүп кетет, ириң өтүп кетет. Мен ондай.